Ассалому алейкум, урматтуу Чабарман каналынын көрүүчүлөрү, биздин каналдын катталуучулары, саламатсыздарбы? Биз бүгүн Баткен шаарындабыз. Сиздерге бул Баткен шаарында бүгүнкү чыгарылышта Баткен темир, мынау көрүп турган сиздер Баткен темир дүкөнүнөн сиздерге маалымат алып беребиз. Мына ушул жакты көздөй киребиз азыр. Дүкөн ээси менин жанымда. Бул жерде эмнелер жасалат, бүт баарын сиздерге билип беребиз. Биринчи сиздерге мынау сүрөттөрүн көрсөтөйүн. Мына ушул сүрөттө көрүп турганыңыздар дарбаза же болбосо тапчан, карусель, бүт баары ушул дүкөндө жасалат экен. Бүт баары материал бар экен. Биз азыр ичине карай киребиз, сиздерге ээсинен кеңири маалымат алып берем. Ассалому алейкум. Алейкум. Кандайсыз, ака, жакшысызбы? Жакшы, шүгүр, рахмат. Магазинди жаңы ачкан окшойсуздар, э? Канча болду ачылганына? Буга чейин башка жакта, мен бияка жакын келдик, буюрса, бир жыл болду. Буга чейин башка жакта иштеп жүргөнсүздөр? Буга чейин. Бул ачылганына бир жыл болуп калдыбы? Ушундай болуп калды. Бир жыл болуп калды, э? Уктуңуздар, бир жыл болуп калыптыр. Бул жерде сиздер элдин суроо талабына ылайык баарын жасап бересиздер да, э? Усталарыбыз бар, бүт ошол темирден кандай иш болбосун, бүт баарын жасап беребиз. Мобул сиздер жасаганыңыздар самоварбы бул? Чай кайната турган самовар. Мына чай кайнатуучу самовар, көрдүңүздөр. 50 литр. Бул 50 литрби? Оцинковка деп коет, ошондой темир менен жасалган. Оцинковка темир менен жасалыптыр, караңыздар, 50 литр. Буга үстүнө мор коюп койсо болот, э? Жакшы. Мына бул жерде игольник, профиль, бүт баары бар окшойт, э? Бар. Бир четтен көрсөтөлүчү. Кээ бир биздин көрүүчүлөр ушундай дүкөндү издеп жаткан болсоңуздар, мына сиздерге Баткен шаарында Баткен темир дүкөнү ачылыптыр. Мына караңыздар, бул жерде сиздер каалаган трубалар, профилдер, игольниктер, бүт баары бар экен. Бул товар кайсы жерден келет, ака? Товар Бишкектен келет, Оштон келет. Оштон, Бишкектен келет, э? Жакшы. Азыр мына карантинден алдын арзан эле, азыркы учурда темирдин баасы баягы өсүп кеткенине байланыштуу көптөгөн темирдин түрлөрүн алдыра албай атабыз. Себеби дегенде, алдырган менен эл көтөрбөйт же бизде баа кымбат болгондуктан, азыркы учурда соода дагы бир аз токтоп турган учур да. Карантинден кийин жана доллар көтөрүлгөнүгө сиздерде тариф көтөрүлдүбү кичине, ценалары? Ошондой болду. Мурда 60 000 темирдин тоннасы болсо, азыркы учурда 146 000 сом, эки эсе көтөрүлүп кетти темирдин баасы. Мурда тоннасы 60 000 сом болчу, азыр 146 000 сом болуп кетти, э, тоннасы? Азыркы учурда ушундай. Эки эсеге көтөрүлдү. Жогорулады. Мына уктуңуздар, бир аз кымбатыраак, ошондой болсо дагы алса болот. Мынау профилдер канчадан, мынау бул канчанчы размер? 40га 21 2 деп коет калыңдыгы боюнча. Баасы 165 сом. Метр, а? Бул розничный цена болот, анан эгер көп алабыз десе, арзаныраак кылып беребиз, сүйлөшсө болот. Демек, 165 сом метри, эгер сиздер көп ала турган болсоңуздар, арзаныраак кылып түшүп берет экен. Жакшы. Мына жерде дарбазага колдоно турган дагы бар экен, э, мыноолор окшойт, э? Стойкалар ушул. Дарбазанын стойкалары. Булар канчадан метри? 830 сом, 880 сом, эки түрү бар азыркы учурда. Калың элеби качествосу? Калың, калың. Калың эле, э? Жакшы, мына. 830 сом, 850 сом. Жакшы, мына бул жерде дагы көрдүңүздөр, профилдин түрү бар экен. Негизи канча түрү бар? Канча размерден канчанчы размерге чейин? 1ге 1ден баштап, 10го 10, 10го 10 деп коет, анан ошондон баштап 100гө 100гө чейинки темирдин түрү бар. 100гө чейинки темирдин түрү бар, э? Жакшы. Уктуңуздар, бүт сиздер каалаган размердеги профилдер бар экен. Мынау игольниктер канчадан? Игольник Бишкек, 195 сом, муну дагы арзандатып беребиз. 195 сом, бирок баасыны көп алса, түшүп бересиздер, э? Жанындагысы 40га 40 деп коет, аны дагы 100 сомдон сатып атабыз, аны дагы сүйлөшсө болот. Мына гүлдүн түрлөрү өзүбүздөн чыгат. Сиздер өзүңүздөрдөн чыгат, э? Мына жерде караңыздар, гүлдөр бар экен, э? Дарбазага, тапчанга койгон гүлдүн бүт баары бар. Ооба. Буйртма менен булар жасап беребиз бүт баарын. Канчадан жасап бересиздер, мисалы үчүн? Бул азыр элге сатылып аткан баа 350 сомдон сатылып атат. 350 сомдон, э? 350 сомдон сатылып атат. Кандай болуп калат? Килограмм болуп калабы же болбосо? Бир данасы. Бир данасы, э? Мына. Мына көрдүңүздөр, жакшылап көрсөтөйүн. Бир данасы 350 сом. Мына. Эгер заказ берсе, сиздер каалагандай кылып жасап бере аласыздар, э? Темирден. Мына гүлдүн бүт баары бар экен, караңыздар. Мына бул жерде дагы тапчанга кое турган же болбосо үйдүн алдын кооздогонго, темирлердин бүт баарына кое турган могул жерде головкалар дагы бар экен бүт баары. Айтыңызчы, сиздер дарбазаны заказ берсе, жакшы кылып жасап бересиздер, усталар бар да, э? Кепилдиги менен жасап беребиз, буюрса. Гарантиясы менен, кепилдик менен жасап бересиздер, э? Жасап беребиз. Усталарыңыздар бар? Усталар бар, бизде алты жети бала иштейт. Негизи башка жакта цех, биздин цех үйдө. А, цехиңиздер үйдө, э? Темир сата турган магазин, дүкөн деп коебуз. Тапчан заказ берсечи? Тапчан заказ берсек дагы, навестерди заказ берсе, ворота, бүт баарын жасап беребиз. Демек, баарын жасаса болот. Тапчанды сиздер темир жагын жасап бересиздер, ал жагын жыгачтын өзү алып коюп алат, э, полный? Ошондой болот, краскасына чейин бүтүрүп беребиз. Баткен шаарынын ичинде доставкаңыздар барбы, жокпу? Темир көбүрөөк алса, доставканы кылып беребиз. Темир көбүрөөк алса, доставка кылып бересиздер, э? Жакшы, заказ бериңиздер, урматтуу көрүүчүлөр. Экрандагы телефон аркылуу байланышасыздар, сиздер каалаган заказдагы бүт баарыны жасап берет экен. Банянын печкаларын да жасайсыздарбы? Жасайбыз. Банянын печкаларын жасайсыздар, э? Кызмат акы баняныкы 3000ден башталат, ал эми вороталардыкы, эң жөнөкөй вороталар 6000 сомдон баштап 15 000, 18 000ге чейин жасайбыз. Кызмат акысы? Кызматы. Материалды, темирди отдельно эсептейбиз. Материалды ушул жерден сатып алса, кызматыны отдельно эсептейсиздер, э? Ошондо жанагы сварка менен өзүңүздөр жасап, бүт баары ичинде болот, э? Ошондой болот. Мобулар, булар кандай листтерби булар? Булар мына баня, печка жасала турган оцинковка, баягы заңдабай турган деп коет, ошондой листтер. Булар дарбазаларга. Дарбазаларга, баня, печкага, самоварго, бүт баарына койсо болот, э? Жакшы. Могул жерде Хомут деп коет. Хомуттар жана эмеге кылат, сейсмопояска койгонго. Ошондойлорго. Сейсмопояска бул жерде хомуттар дагы бар экен. Мына, сварка сатпайсыздарбы сиздер? Жок, сварка жок. Сварка жок, э? Хомуттар канча булар? Хомуттардын баасы 11 сомдон баштап 16 сомго чейин түрү менен. 11 сомдон 16 сомго чейин түрү менен, э? Сиздерде бүт баары инструменттер бар экен, э, жасаганга? Жасаганга бар. Жакшы, гарантия, кепилдик менен жасап бересиздер. Мына, көрдүңүздөр, урматтуу көрүүчүлөр, мына бул жерде дарбазанын дагы профилдери, кичинекей профилдер жана сиздер уккандай 10-11 түрлүү профилдин бүт баары бар экен. Сиздер заказ бересиздер, жасатасыздар, баасыны дагы арзаныраак кылып берет экен жана эң жакшы жери, кепилдик менен жасап берет экен, туугандар. Сиздер каалагандай гүлдүн түрлөрү дагы могул жерде бар экен. Дарбазага, тапчанга, бүт баарына бар экен. Азыр көпчүлүгү кооз тапчандарды ушинтип заказ менен жасатып атышат. Сиздер дагы келип жасатсаңыздар болот. Баткенде дагы башка жерде филиалыңыздар барбы, жокпу? Цех бар үйдө, болду. Цех бар, э? Эгер сиздер менен байланышса, сиздер ошол цехте жасап бересиздер, э? Үйдөн жасап беребиз. Мына, экранда телефон аркылуу чалыңыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Баасын уктуңуздар, баасы дагы арзан эле, ыңгайлуу эле экен. Мына, ишиңиздерге ийгилик болсун, ака. Бизге рахмат, бизге уруксат, сизге рахмат, чоң рахмат. Сиздерге рахмат, ушинтип элдин көйгөйүн чечип, элге кызмат кылып жүрө бериңиздер. Кудай буюрса, биздин көрүүчүлөр сиздер менен байланышат, келишет, заказ беришет, сиздер түрү менен жасап бере бериңиздер. Ишиңиздерге ийгилик болсун, э? Чоң. Биз кайттык анда, урматтуу көрүүчүлөр. Рахмат көңүл бурганыңыздар үчүн. Заказ берип жасап туруңуздар, Баткен темир дүкөнүнө келиңиздер. Көрүшкөнчө.